9 июлдан тарта облыстар аралык каттамдар токтотулду. Бул чектөө качанга чейин уланары белгисиз, анткени республикалык штаб чектөөнү абал жакшырганга чейин деп билдирди. Баса белгилеп кетүүчү жагдай облыстын ичиндеги шаар райондорго каттамдар ачык бойдон калды. Болгону облыстан облыска кирүүгө чектөө бар. Мындан улам бүгүн Ош облусун Жалал-Абад жана Баткен менен туташтырган эки жерине блокпосттор коюлду. Мындай чектөө өлкөнүн бардык облустарында болот. Ал жерлерде санитардык врачтар жана күч түзүмдөрү кызмат өтөшүп, жүргүнчүлөр тыкыр текшерүүгө алынат. Бишкектен келаткан автоунаалар болсо, башка жактан болсо, алар өтө берет. Бирок жанагындай жүргүнчүлөрдү ташыган автоунаалар өтпөйт. Ошону эле айтып коёлу. Калгандары район аралык чектөөлөр жок. Мүмкүн тоого барып жайлоодо бир азыркы убакта баягы сүт ичебиз, кымыз ичебиз дегендер бар. Андайлар барса дагы мындай бир изолированный өз-өзүнчө отуруп, өзлөрүнө мындай айтканда ошол үй бүлөсү менен эле болсо деген чакырыкты айтабыз да. Облустар аралык коомдук транспорттор жана 7 орундуктуу таксилердин каттамы токтотулду. Ал эми такси кызматтары 3 жүргүнчү алуу шарты менен иштей берет. Бирок карантиндик посттордон өтүүдө ар бир адамдын документтери текшерилет. Облустан башка облуска ооруканага бараткандыгын тастыктаган жана иштеген жеринен жазылган тактама менен гана өтүүгө болот. Мындай документтерсиз киргизилбейт. Бүгүн түшүндүрүү эскертүү иштери жүрүп жатат. Эртеңден көзөмөл ката алдашат. Жылып жүрүүчү ар бир райондун кире беришинде жылып жүрүүчү жол кыймыл көзөмөлдөө кызматкерлери жана участкалык милициянын өкүлдөрү менен биргеликте түшүндүрүү иштерин жүргүзөт. Бул жерде суроо болушу мүмкүн, мурдагыдай пропуска киришим жок, пропуска эч кандай киргизилбейт. Бул жерде болгону жана жүйөсүз эле ар жакка мейманчылыкка каттап же болбосо тойлорго бараткан жарандар болсо алардын чектөө киргизилип жол берилбейт. Мечиттер жабылбайт. Болгону жума намазын окуу үчүн чогулууга тыюу салынат. Беш убак намазы мечиттерде сактык чараларын көрүү жана аралыкты сактоо менен гана окулушу шарт. Жаназа намаздары маркумдун жакын туугандарынын катышуусунда гана болот. Дүйнөдөгү мусулман мамлекеттердеги диний алымдардын чыгарган фатваларынын негизинде муфтият ушундай чечим кабыл алган. Кыргызстанга бир катар чектөөлөр кирди. Мындай чечимди республикалык ыкчам штаб кабыл алды. Эми облустар аралык каттамдар белгисиз мөөнөткө токтотулат. Мечиттерде жума намаздарын жамаат менен окууга тыюу салынат. Эс алуучу жайларда жаратылышта ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Тыкыр көзөмөл кылуу дагы күчөтүлөт. Киргизилген чектөөлөр кырдаал турукташканга чейин уланат. Буга чейин аз гана адамды камтыган той аштар өтүп, аларга күч түзүмдөрү эскертүү берүү менен чектелишчү. Эми мындай сайрандоолорго тыюу салуу токтому чыгарылды. Мындан ары дароо чара көрүлүп, бир жолку эскертүүдөн кийин жазага тартылат. Ошондуктан жаратылышка жөнөгөндөр топтолуп, оюн зоок уюштургандарга дагы көзөмөл күчөтүлөт. Ошол маарекелерди өткөзүп, ошол жерден оорун жүргүзүп алган болсо, анда кылмыш козголгонго чейин каралган жоопкерчилик. Сейилдөөчү жайлар жаш балдар менен чыгып, маска тагынбай жүргөндөрү дагы чектеп, эгерде мындай зарыл болбосо көчөгө чыкпаганга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп айтабыз. Эгерде биринчи жолу айтканга болбосо экинчи жолусунан да штраф салганга туура келет. Кошумчалай кетсек, коңшу өлкөлөрдө кайрадан карантинге кайтышкан. Бүгүндөн тарта 1 августка чейин Өзбекстанда катаал карантиндик режим киргизилди. Андагы чектөөлөрдүн арасында 65 жаштан жогорку улгайгандар коомдук жайларга чыгуусуна тыюу салуу бар. Ал эми Казакстан карантинди апта башында киргизип 19 июлга чейин белгилеген. Анда сулуулук салондорунан тарта бардык коомдук жайлар тейлөө кызматтарынын иши токтотулган. Көчөдө 3 ашык кишинин чогуу басуусуна тыюу салынган. Роза Ахматжан кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7 канал, Ош.